Альфа медициналык клиникасында 5 күн акысыз болот. Андыктан, достор, ал видеону акырына чейин көрсөңүздөр, сиздерге толук маалыматтар берилет жана бул видеону лайк басып, азыр эле ооруп аткан тааныштарыңызга жөнөтүп коюңуздар. Сиздерге чекеден маалымат бере турган болсок, эң биринчиден, үй бүлөлүк дарыгерге кирүүңүз консультациясы жана жаш балдарды көрүү, педиатр, УЗИге түшүп көрүнүшүңүз деле акысыз болот. 29-30-январь күндөрү азыр айтып өткөн үч специалистке көрүнүшүңүздөр акысыз болот. 2, 3 жана 4-февраль күндөрү болсо стоматология көрүнүшүңүз акысыз болот. Андыктан азыр эле сиздерге телефон номерлер калтырабыз, ошол номерге эле байланышсаңыздар, сиздерге толук маалымат берет. Катталуу, жазылуу болсо, сөзсүз түрдө номер аркылуу. Бул жерде негизинен эң тажрыйбалуу дарыгерлер кызмат көрсөтөт. Андыктан, достор, бул видеону сөзсүз түрдө максималдуу түрдө баардык тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Бул видео пайдалуу болот сөзсүз түрдө. Дареги болсо Судак айылына жайгашкан, Дакан Палван көчөсү, 14А десеңиздер, дал ушул жерге келесиздер. Болжол менен айтканда, тушубузда райондук агартуу бөлүмү бар. Районо десеңиздер, ушул жакта болот. Жанында болсо прокуратура бөлүмү бар. Ушул жакта келип туруп, дарыланып, көрүнүп дегендей, ден соолукту кам көрүңүздөр. Бул видеону болсо сөзсүз түрдө тааныштарга жөнөтүңүздөр.